Урматтуу коноктор, урматтуу спортчулар, баардыгыңыздарды бүгүнкү майрам менен куттуктайм. Жеңүүчүлөр, чындыгында мыктылардын мыктылары жеңди деп ойлойм. Бул жерден уюштуруу тараптан бизден кетсе, кечирим сурайм баардыгыңардан. Эмки жылы аман эсен жакшы ушул турнир дагы келечекте сонун болуп өтөт деп ишенем мен. Анан бүгүнкү күндөн, учурдан пайдаланып, ушул турнирди өткөрүүгө көмөктөшкөн адамдарга ыраазычылык билдирип кетким келет спортчулардын жана өзүмдүн атыман, жалпы спорт сүйүүчүлөрдүн атынан. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичтин дени сак, улут, сергек жашоо боюнча демилгесин колдоп, жаштарды массалык спортко тартуу максатында уюштурулуп аткан Айтматов районунун акиминин кичи футбол боюнча кубогун өткөрүүгө салым кошкондугу үчүн Сагынбаев Бектур Абдыразаковичке ыраазычылык.